Урматтуу Бишкек шаарынын Ленин районунун 21-округунун шайлоочулары, мен сиздерге ыраазычылыгымды билдирип коеюн дедим. Эч кандай акча чачпай, эч кандай мыйзам бузбай, мыйзам ченеминде жумуш алып барып, аялдардын арасынан экинчи орунга чыктым. Сиздерге чоң ыраазычылыгымды билдирип коеюн дедим. Орустар айткандай, жизнь продолжается, жумуш башталды. Бүгүн Бапаева кечке чейин иштеп, жумуштан баратып, сиздерге ыраазычылыгымды билдирип коеюн деп кайрылып жатамын. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Эң негизгиси, кийинки шайлоодо сөзсүз түрдө келиңиздер. Бул жөнүндө дагы көп айтылат болуш керек. Көп адамдар кайдыгерлик карап келбей коюшту. Демек, адамдар кайдыгер болбостон, өзүбүздүн парызыбызды аткарып, сөзсүз түрдө шайлоого келип туруңуздар деп айтмакмын. Мен, Бапаева, өзүмдүн жумушумду баштадым. Урматтуу мекендештер, азыр гонконгский грипп боюнча көбүрөөк айтылып атат. Демек, ошол гриппти жеңиш үчүн пневмовакиндин методун колдонуңуздар, ысык ысык сууларды ичиңиздер, көбүрөөк тердеп, көбүрөөк жатыңыздар. Мына ошондо гана сиз ооруну жеңип чыгасыз. Дагы башка ыкмалар боюнча кийинки видеолорумда айтып турамын.